Эки нерсеге өзгөчө кайрылгым келет жаштарга. Биринчиси, арак, сигарет, насвай, ушул сыяктуу нерселерге эч качан жакындаба. Бул нерселер ашыкча чыгаша жок дегенде убактыңды алат да. Макул, пайдасы бар, зыяны жок дешиң мүмкүн, бирок жок дегенде убактыңды алып коет. Ал эми экинчиден, кыздар маселеси. Шортачан кызды ойлосоң, бир кыздарды үмүт кылсаң, макул, көчөдөн кетип атат, сен карадың аны. Карап, көзүң менен жатып дагы койдуң, рахатталып дагы койдуң, бирок сага эмне эми? Өзүң эле кыйналасың, өзүң эле зыян тартасың. Уруктук көтөрүп алгандан кийин ал чыгышка туура келет, арам иштерге барышка даяр болуп каласың. Ошондон жөнөкөй нерселер көрүнүшү мүмкүн сага, бирок акырети өтө жаман нерселер, булардан этият бол, сак бол. Саякат кыл, көбүрөөк саякат кыл. Акчаңды тойго кетириштин ордуна мындай саякаттарга сарпта, мекендешим. Саякатта береке бар, саякатта акча бар, саякат бул бизнес. Машалла. Октябрда, Кудайым буюрса, эмеге, Европага, Барселонага, иншалла, учабыз. Ал жер дагы өзгөчө кооз болот, иншалла.